Кыргыз элим, мен Самат. Кыргызмын. Францияда жатып алып социалдык тармактар аркылуу ысык көлдөгү Формула 1 мелдеши экологияга зыян алып келет деп улам айтып коомчулукту козуткан билдирүүлөрдү тараткан Самат Кушбек эсиңиздердеби? Кыргыз элим ысык көл. Жарышка катыша турган каяктар ысык көлдүн экологиясына эч кандай кооптулук жаратпайт деп адистер түшүндүрмө бергенине карабастан Самат Кушбек өзүнүн билдирүүлөрүн улантууда. Дал ушундан улам көпчүлүктө башка суроолор жаралып жатат. Өзүн патриот атаган Самат Кушбек чындап эле ысык көлдүн экологиясы үчүн күйүп жатабы? Же анын көздөгөн жеке кызыкчылыгы барбы? Сиз болгону ысык көлүбүздү берметибизди сактап калганга өзүңүздүн. Маалыматтар боюнча Францияда жашаган Самат Кушбектин визасынын мөөнөтү бүтүп калган. Ушуга байланыштуу ал кыргыз бийлигин кескин сындап, кийин өзүн саясий куугунтукка кабылган адам көрсөткүсү келип жаткандай. Анын мындай аракеттерине Илим Карыпбеков таасын баа берген. Бул жигиттин чыгарып сүйлөп жаткандарынын баары ачыктан ачык эле чагымчылдык. Бул формула боюнча көп сөзү өтпөй калганын түшүнүп, бийлик буга каршы чара көрбөй койгонун түшүнүп, эми элди эмне кылып поздак айласын таппай, ачыктан ачык эле улуттар арасында араздашуу, чагымчылдык кыла баштады. Ал өзүнө каршы кылмыш иши козголуш үчүн болгон аракетин жасап жатат. Кыязы ага бул чет өлкөдө калып калуу же саясий башпаанек алуу үчүн керек болуп жаткан окшойт. Картаны эле карагылачы. Биз кыргыз. Видеодо көрүнүп тургандай Самат Кушбек дүйнө картасын ачып алып, бул жер биздики болгон, тигил жер кыргыздыкы болгон деп башка мамлекеттердин аймагын көрсөтүп, ачык чагымчылдык кылып жатат. Кыргыз элим, ойгонолук, ойлонолук. Могу дүйнөлүк карта. Мына могунун Кытай боло турган болсо, ушу Кытайдын ушул жерине чейин, жартысына чейин эле кыргыздыкы. Мындай аракеттери менен ал Кыргызстандын аброюн түшүрүп, улуттар аралык кастыкты козуткусу келүүдө. Элестеткиле, эртең бир өзбек, Кытай, орус, казак же тажик ушинтип эле бул жердин баары биздики болчу деп картага чийип алып, Кыргызстандын жарымын көрсөтүп жатсачы. Жинин келип кыжырданасын да, туурабы? Мына ушуну чагымчылдык дешет. Дал ушундай адамдар Самат Кушбектей согушка алып барышат. Мындай адамдар акмак адамдар. Бул жигит көлгө күйгөн адам болуп баштап, айрымдар сен патриотсуң деп мактагандан кийин өзүн өтө эле чоң сезип, чектен чыгып кетти. Кыргыз элим күч бирдикте. Чындап эле Самат Кушбек чектен чыгып, өзүнүн пайдасына гана жалындуу сөздөрдү сүйлөп, элдин башын айлантууда. Аны колдоп, кол чаап жаткандардын көөр, анын түпкү максатын түшүнбөй жаткандай. Аны Илим Карыпбеков жөнөкөй жана жалпак тилде жакшы түшүндүргөн. Азыр көп адамдар анын чагымчыл сөздөрүн, видеолорун бөлүшүп, лайк басып жатышат. Сак болгула. Бул ошол Францияда же башка чет өлкөдө калуу, саясий башпаанек алуу аракетин көрүп жатат. Ал эми силер менен биз бул жерде тынч жашап, өз тиричилигибизди кылып жатабыз. Анын куру сөздөрүнө ишенип, чагымчылдык отуна май тамызып, өз тагдырыбызга өзүбүз балта чаап албайлы. Самат Кушбекке окшоп мекенден качып сыртта кыйкырып жүргөндөрдүн баары эле өзүнүн керт башын гана ойлойт. Ал далили жок, куру сөздөрү менен коомчулукта жаңылыш түшүнүктөрдү жаратып, негизсиз кооптонууларга себеп болууда. Мындай адамдар өлкөгө чоң коркунуч. Урматтуу кыргыз эли, мен Айшоланын мамасы болом. Азыркы учурда Айшола кызыма операциясына көп суммадагы акча керек болуп жатат. Түркия мамлекетине келгем, бир аз да болсо тыгынчык болсун деп, акча топтойм деп, кызыма жардам берип коюңуздарды суранам. 30.000 AQSh доллары дейт. Аутологичный трансплантация стволовых клеток деп башына. Kızıma жардам бериңиздерди суранам. Аз болсо да 100 сом, 200 сом болсо да салып коюңуздар. Болбосо бул видеону бөлүш. Самат Кушбек Францияда жашап, Кыргызстандын аброюна шек келтирген инсан ким? Самат Кушбек 7 жылдан бери үй бүлөсү менен Франциянын Сомьер шаарында жашайт. Акыркы убакта ал социалдык тармактар аркылуу ысык көлдө өтө турган Формула 1 каяктар жарышы экологияга зыян алып келет деген билдирүүлөрдү байма-бай таратып, коомчулуктун тынчын алууда. Бирок коомчулукта башка суроолор да жаралууда. Самат Кушбек чындап эле экология үчүн күйүп жатабы, же мунун артында жеке кызыкчылык барбы?
Социалдык тармактарда жана жакындарынын арасында айтылып жаткан маалыматтарга караганда, анын Франциядагы жашоо макамы аяктап, визасынын убактысы бүтүп калган. Мындан улам Самат Кушбек кыргыз бийлигин атайын сындап, анын арты менен өзүн саясий кысымга кабылган адам катары көрсөтүүгө аракет кылып жатканды белгилүү болду. Башкача айтканда, Самат Кушбек мындай жол менен Европада же Америкада саясий башпанек алууну максат кылып жатат. Ал жакында эле досу Бактияр менен телефон аркылуу узак сүйлөшүп, так ушул теманы козгогон. Сүйлөшүүнүн стенограммасы белгисиз булактар аркылуу социалдык байланыш тармактарына чыгып кетти. Бишкек убактысы саат 15:57, WhatsApp аркылуу сүйлөшүүнүн стенограммасы. Саке, кандайсың? Ден соолук иштер жакшыбы? Бала чака кандай? Жакшы, бары жакшы, көрүп атпайсыңбы? Эмнени? Ысык көлдүн экологиясы боюнча, жарыш боюнча. Оба, аны эмне эле анча кызуучу кылып атасың? Ал мелдеште өткөрбөш керек. Койчай, бардык мамлекеттерде эле өтүп жатат го. Башкаларды өтсө өтө берсин, элди ызычууга салып туруп ысык көлдү өткөрбөй коюш керек. Аз эле катер турбайбы? Аз болсо да айтам. Көрүп атасың го, интернетти жарып атам. Ал катерлерде 20-25 литр солярка болот экен. Бизде андан чоң теплоходдор жүрбөйбү? 10-20 тонна солярка мазут менен. Алыкул деген теплоход жүрөт кийлейген. Аларда авария болсо андан көп май төгүлмөк да. Канча скутер жүрөт, ар бир пансионатта 5-6дан. Скутерлер башка тема, аны деле билем. Теплоходдор саналуу эле. А бул мелдешке көп катер катышат деп уруп атам го. 200 км/саат ылдамдыкта айдашат. Алардан катуу үн чыгат, балыктардын баары өлөт. Ысык көлдү коргойлу деп айтып, көлдү тазалап жатса, булар кайра көлдү талкалайт деп айтып атам да. Бир да авария болбой, мелдеш тынч өтсө, уят болуп калбайсың манан? Аябай эле аша чапкандай кетип атасың. Ой, энесин урайын буларды. Аша чабамбы же жокпу, иш чара баары бир өтөт да. Эл аралык экологиялык уюмдар көлдү карабай калат деп кыйкыра берем. Акча да бөлбөй калат деп аргандай долбоорлорго. Адистер айтып атат го, мелдешке чыккан катерлер жаңы мотор менен чыккандар, экологияга зыян алып келбейт деп. Аларың дей берсин, мотору скутердикинен кичине болсо да алар деле зыян. Ал деле май менен жүрөт. Эки катер кагышса эле канча улуу зат көлгө төгүлөт. А бул жарыш учурунда толтура авариялар болот. YouTube'дан деле карасаң өзүң. Көргөм, просто сен эки Титаник кагышуудай эле чырылып атпайсың. Бир жолу жарыш болсо да зато канча туристтер келет. Бул спорттун түрүнө кызыгы болельщиктер 80 миңге жакын экен. Анын көбү миллионер, миллиардерлер экен. Канча акча түшөт, мүмкүнчүлүк көп. Туризм өнүгүп, миллионерлер ысык көлгө кызыгып бат-бат келиши мүмкүн. И так Кыргызстанга туристтер тарта албай келе жатпайсызбы? А сен интернетте патриот болуп атасың. Көлдүн туризм өнүгүшүн каалабайсыңбы? Ысык көл кичинекей чөйчөк, кайсыл турист келип кыйратат дейсиң. Мелдешке 10 миң турист келет деп атат, көрөбүз го. Бактияр кандай? Эмне ысык көлдүн экологиясы деп элдин баары каршы чыгып атса, сен тынч отурасың? Же сен дагы дакештерге кошулуп алдың беле? Кандай Айнура, эч кимге кошулбай эле, мен эми адис болбогондон кийин билбейм да. Саке зыян тиет дейт. Биякта экологдор эч кандай зыяны жок дейт. Бул вообще зыян. Муну өткөрбөш керек. Элдин баары каршы болуп атат. Көрүп атасыңбы? Каршы болгондор деле көргөн жокмун. Петицияны карабайсың, жанагы итпай чотпайлардын атын бирден атап атып баарын көтөрүп атам. Соцсеттерди карабайсыңбы? Мен көргөн деле жокмун, кечеби. Мурда күнү биринчи жолу көрдүм, мага бирөө жиберди, мен да кошуп коюпсуңар го видеоңорго. Көрдүңбү өзүңдө? Мен эмне ырчы-пырчылары кошуп коюшту, билейген журналист болсом. Саясатчы коомдук ишмерлерге кошпойт беле деген жоксуңбу? Альбина дагы бирдеме деген артисттерге кошуп коюпсуңар го. Көрдүңбү баары кандай колдоп атат? Асхат Мусбаевден башка эч кимдин колдогонун көргөн жокмун. Саке, эми бул өзүңдүн ишиңдечи, бирок мен досчо сарсана болуп атам. Мына бүгүн ИИМ эскертүү берди, сенин сөздөрүңдө элди козутуу, массалык башаламандыкка чакырып болуп калып иш козголуп, анан Кыргызстанга келе албай же башка жака чыга албай, сен келбесең да балдарың келе албай проблема болбосун. Эмне кыласың жак атып кетип? Проблемаңды айттың, болду да. Козгосун. Кайра жакшы. Биз ошону күтүп жатабыз. Биз эч нерседен коркпойбуз. Бактияр, мага Кыргызстан мага эмне кылып койду? Сен өзүң билесиң да биздин кандай экенибизди. Могул жакка келип карапайым эле күн өткөзүп атабыз. Чет жакта жүргөндө жашоо оңой эмес. Күндө эле ойдогудай боло бербейт. Азыр бул жакта өзүм эптеп жүрүм, азыр кейс чогултуп атам. Анан Америкага 2 жолу тапшырдым. Болбой калды. Документ кылам, ПМЖ алыш керек.
Атак мына баягы эле үйдө кадимкидей эле жөнөкөй жашап атабыз. Мен Кыргызстанга келбейм деп кеткем, так что мага терять нечего. Колдорунан эч нерсе келбейт, силер дакештер эле жыргай бергиле. Баягы эле Песка болуп кой, 5-6 жыл болду. Хотя бун кумшубак менен шубап же шпаклевка тартып албайсыңбы? Акча тийсе акырындан баштайм, а тиги ийим иш козгосо козгосун. Кайра мага жакшы кейс болот, документ алганга жеңилдик болот. Кыргызстанга баары бир барбайм деп кеткем. Ысык көлдү айта берем баары бир. Мына азыр Ген прокуратуранын ответин күтүп атам. Эгер алар баарын мыйзамдуу деп жооп берсе, мен Мелдештин Европадагы федерациясына кат жазам. ЮНЕСКОго кат жазып кыйкыра берем. Керек болсо Европарламентке кат жазам. Мен до конца барам, көргөзөм го буларга. Европанын эмне тиешеси бар бизге? Италияда деле өтөт экен го 29-майда. Италияда деңизде өтөт, бизде деле орто токойго өткөзсө болмок. Мен анда акырын отура бермекмин. Ысык көл деген остур тема, билесиң. Элге айтсаң бата эле дуулай ийишет. Ошондо сен атайын эле кылып атасыңбы? Орто токой дейсиң, ал жерде инфраструктура жок да. Отель, кафе, башкалар болуш керек да. Иши кылып абайла, балдарга да аралаштырып алыпсың, плакат көтөрүп көлдүн жээгинде жүрөсүңөр го. Франциядагы көлбү? Паке мага дедим го. Кичинекей балам айтып атат, Эдуард Кубатов деген ким папа деп. Ал уже түшүнүп Кубатов туура эмес кылып атат деп бир нерсе түшүнгөндөй айтып атат. Депутат кызыбыз кандай жүрөт? Жакшы жүрөт, ал дагы Европарламентке барып сүйлөйм деп атат. Ладно, эми өзүң билесиң да, просто аябай эле образга кирип атканыңды көрүп бир сүйлөшүп коеюн дедим. Алтай балаңа айтып кой, айттың беле Бактияр атаң да баласынын атын Алтай койдум деп. Ооба, айткам өткөндө эле. Качан келесиң анан? Мен буюрса 11-июлда той берсемби деп аткам, Бөкөнбаевде Мурас кафесине. Жайында келем десеңер, ошого ылайыктагыла. Досум, мен бара албайм, барбаган үчүн ушундай саат сайын видео чыгарып кыйкырып атам да. Так что тарынба, пока Францияда эле болом. Азиза Абдрасуловага Формула 1 боюнча пост жазган үчүн МВДдан повестка келиптир. Давай анда Бактияр, мен азыр жанагы Ниязбеков боюнча бир видео жасап аткам, анан кайра чалам, ошону жүктөйм, азыр көрсөң. Хорошо. И баса сен эмне болуп Самат Кушбек болуп алгансың? Самат Жумалиев эмес белең? Кушбек атамдын аты да, отчество. Макул анда, давай. Иши кылып байка.